Ассалам алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн заказ жок эсе, заказ вообще жок. Эртеден бери, саат 11ден бери эки заказ кылдым. Азыр саат канча болду? Саат 7:45 болуптур, 8 болду. График бүгүн саат 11ге чейин. Дагы 3 саатта канча заказ болот, канча заказ болбойт, пока белгисиз. Балким, болуп калат, балким, болбой калат. Мен ошого бүгүн кыска видео тартууга туура келди. Ар дайым эле айтам: заказ болбой калса, минималка төлөп берет, заказ болбосо же болбосо аз болсо, минималка төлөп берет деп айтчу элем, 3000. Ошол минималканы бүгүн көрөбүз, буюрса. Азырынча эки заказ бизден алыс айтып туруңуздар. Яндекс бүгүн бизди кылып эркелетти окшойт, чиркин. Баягыдан кийин дагы бир заказ кылдым, башка заказ болбоду. Дагы бир заказ берди, аны албай койдум, чынымды айтсам, алгым келбеди. Ошо менен үч заказ кылдым 12 саатта. Үч заказды азыр отчетты көрөсүздөр, канча төлөгөнүн. Постоянно баягы мен айтып жүргөн, заказ болбой калса, минималка 3000 төлөп берет деген. Мына ушундай заказдар болсо, анда минималка төлөп берет. Азыр отчет көрөсүздөр, анан кийин билесиздер кандай минималка, канча төлөйт 3 саатка. 12 саатта үч заказ, 3 саатка канча төлөнөт? Видеону кеч киргизип атканымдын себеби, бизге отчеттор кеч келип калды. Ошого байланыштуу кеч күтүп туруп, кечирээк киргизишке туура келди. Себеби отчет келмесе, видеону киргизгенге сал туура келбей калды. Ал эмесе, отчетту айтып коеюн мен, азыр экранга коем, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. 12 саатта 13 заказ кылдым. 13 саатта мен 16 километр жүрүпмүн. Анын ичинен 2 минутта клиентке келгенде кечигип калыпмын. Ага 6 руль кыскартып калыптыр. 1 минутага 3 рулден кыскартат, 1 минут опозданияга 3 рулден алып калат бизден. Ошого мага 2994 рубль төлөптүр. Болбосо 3000 толук төлөш керек эле. Мен өзүмдүн минусум бар болгон үчүн 6 руль жетпей калган. Мына ушул минималка. Заказ болбой калса же болбосо ушундай аз болсо, минималка төлөнөт. А так жумуш жакшы эле. Биздин каналга каттала электер катталыңыздар, лайктан басып, комментарийга өз ой пикириңиздерди калтырыңыздар жана видеону группалар менен, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздарды суранабыз. Лайктан басып коюңуздар аянбастан.